келе жатышат. Саламатсыңбы, Садыров Кошевич? Саламатсыңбы. Мако, жүрүңүздөр. Бүгүнкү президенттик шайлоого 17 талапкер катышып жатат. Алардын бири президентке талап 10-53 шайлоо участкасына келишти. Эске салсак, быйылкы президенттик шайлоого 17 талапкер катышып жатат. Садыр Жапаров өз тандоосун жасап жатат. Какие ожидания у вас на результаты выборов? Шайлоодон кийин тополоң салабыз деген аудио сүйлөшүүлөр тарап кетти да интернетте. Ошол боюнча сиздин көз карашыңыз. Баягы шайлоодон кийин ушундай жоопко тартылып калбайын деген күчтөр бар. Алар боюнча мурда эле материалдар болгон экен. Бирок мурдагы бийлик баягы көз жумуп келген. Кийин ушу шайлоого жакындаган кезде айрым кандидаттар, эми бардыгы эмес, айрым кандидаттар ошол баягы суракка чакырылыштан коркуп ушу президенттикке кандидат болуп каттала калган дагы кандидаттар бар. Анткени эми президенттикке катталып кандидат болуп кетсе, анан ушул дебаттарда өзүн элге көрсөтүп алып, анан ушу эл үчүн күйгөн баягы саясатчы катары көргөзгүсү келгендер да жок эмес да арасында. Ошолор тараптан ушундай бир шайлоодон кийин башаламандык кылабыз, кайрадан баягы контрреволюция кылабыз дегендер да күчтөр жок эмес. Бирок мен кыргыз элине, кыргыз жаштарына терең ишенем, андайга жол бербейбиз. Кайсы талапкерлерди негизги атаандар катары көрүп жатасыздар? Бардыгын 17 талапкер катышып атабыз. Бардыгын негизги атаандаш деп билем. Анткени кыргыздын уучу куру эмес. Ал 17ден башка дагы төбөсү көрүнбөгөн саясатчыларыбыз көп. Биздин атуулдарыбыз көп президенттикке татыктуу. Бирок алар баягы саясатка чыккысы келбегенден койгон жок деп эсептейм. Ошондуктан бүт менден башка 16 талапкерди тең бардыгын бирдей атаандаш деп эсептейм. Бул шайлоо өнөктүгүндө эң көп акча короткон сиз болдуңуз. Ошол акчанын булагы тууралуу азыр абдан көп талаш талкуулар болуп атат. Ошол боюнча да токтоло кетсеңиз. Мен кечээ күнү отуруп туруп ушул мурдакы шайлоолордо канча расход кеткен экенин билдим. 200 миллион сом расход, бул баягы мындай бир көрсөткөнү, а көрсөтпөй колдонгону 25-30 миллион доллардын тегерегинде болуп жүрөт. Муну эч ким тана албайт. Баарыңыздар деле билесиздер. Анткени баягы бухгалтериясында мындай көргөзүп коюп канча расход болду, бирок көргөзбөгөн суммасы андан 100 эсе, 1000 эсе өйдө болуп кетет да. А бул жолу мен айткамын, бир дагы тыйын жашыруун болбосун. Кайсыл жерге канча акча төлөп атасыңар, плакаттарга же болбосо ушундай жана агитаторлорго төлөнүп берилип аткан акчалардын баардыгы так көрсөтүлсүн деп буйрук бергенмин. Анткени ал жерден социалдык фондко, салык тармагына ушу акчалар төлөнөт да. Ошол коротулган 60 миллиондун береле дегенде 40% өкмөткө кетет. Эске салсак, бүгүнкү президенттик шайлоого 17 талапкер катышып жатат. Жана дагы өлкөнү башкаруу тутумун тандаган референдумда өзлөрүнүн тандоосун жасай алат. Анда президенттик башкаруу жана дагы парламенттик башкаруу графасында жарандар өздөрүнүн тандоосун жасай алат. Садыр Жапаров азыр шайлоодон добуш берип чыккандан кийин массалык маалымат каражаттарына бүгүнкү шайлоо тууралуу жана дагы шайлоодон кийинки коопсуздук тууралуу өз пикирин билдирди. Ал эми биз шайлоо боюнча бүгүнкү кырдаал боюнча канча добуш берилди, мына ушул статистика боюнча биз соңку маалыматтарды сиздерге жеткирип турабыз. Андыктан биздин инстаграм баракчабыздан, 7-нчи каналдын сайтынан, биздин телеканалдан жана дагы YouTube, Facebook баракчаларыбызды акмалап туруңуздар.